Natı belidir. Belidir. Tema natı. Dağıt. Taşkalara tuğan günü 33 Mart 2009. Parada Sıflaska. Sıflaska parada da, bu. Bu demek 2 yaşka tolgan eken, bir başka paradalar oşuldu. Ha, bunlar uje Malopoyski paradalar. Bülük paradalar olup tüm bunlar uşun. İçkere akıl ötken de Sıflaskalara alakalı. Uçkaya akıl ötken. Bunun kaymanatı Felipe. Tuğan günü 23 May 2019. Bir odaslar. Eğer günde gün bülük ömde uşunday çılkılardan izi otkan olsa uşun çılkılarda görüşünüzdür bu. Урматтуу көрүүчүлөр, мына азыр силерге бир катар ар бир каналдарын ачып, даярдап да көрсөтүп алып. Эми барына эле кызык болот болуш керек. Негизи бул жака келгенде жалпысы канча жылкы батат ушунун ичинде? 16 жылкы батат. Эгер силерге дагы заказ берем, ошол жактан жылкы алам дегендер болсо, ошол жактан алып бергиле деген болсо, заказда ала бересиз да? Боло берет. Ал жакта алынып калган эсле аттары болсо, жылкылары болсо, тайлары болсо, аварласса жеткис бергенге дагы жардам беребиз. Бул жактар ачылып жабылат. Чөп салынат, суу берилет, жемделет. Жакшы шарттарды кылып берип алып келсе, бул жака дагы келген жылкылар мен ойлойм, өтө жакшы келет деп. Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Хабарчы 24 канал каталоочулары. 30 июль 2021 жыл Чүй облусу Сокулук районуна караштуу Дачасуу айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган Polşa öspürüm taylar gelgen eken, no oşol öspürüm taylardan sizlere görsötöbüz. Andıktan biz menen çok oltuğunuzlar, kanalda jaŋı bolgondor, kanala katalıŋızlar, like basıŋızlar, sunuştardı komentariyaga jazsaŋızlar bolot. Sizlerge malumat katarı ayta turgan bolsok, bul satuucu jigitterimiz jılkılardı Polşadan özdörü alıp kelip jatat eken, no oşol taylarıbız menen görüp turganıŋızdardai aябай çoŋ eken, görüp turabız. Мен ойлойм, бунун ичинки шарттары жылкыларды ташыганга аябай шарты жакшы болуш керек. Ичинен бир катар көрөт эле. Азыр эми ачып сиздерге бир катардан көрсөтөлү. Охо. Но, урматтуу көрүүчүлөр, силерге айткандай эле, бул жылкы ташыган атайы унаа экен көрүп атасыздар. Ар бирине шарттары уюштурулган бул жакта көрүп атасыздар. Ар бири өзүнчө бирден канада келет экен. Урматты көрүүчүлөр, мына азыр силерге бир катар ар бир каналдарын ачып, даярдап да көрсөтүп алып. Эми барына эле кызык болот болуш керек. Негизи бул жака келгенде жалпысы канча жылкы батат ушунун ичинде? 16 жылкы батат. 16 жылкы батат, э? Канча күндө келет жолдо? 10 күн. 10 күн жүрөт, э? Эгер силерге дагы заказ берем, ошол жактан жылкы алам дегендер болсо, ошол жактан алып бергиле деген болсо, заказда ала бересиз да? Ооба. Заказларым дегендерге кайрылса болот. Канча баш болсо деле? Боло берет. Ал жакта алынып калган эсле аттары болсо, жылкылары болсо, тайлары болсо, кабарласса жеткис бергенге дагы жардам беребиз. Ичкери бир катар көрүп чыкпайлы, э? Көрүп атасыздар, атайы жылкы ташканга жасалган экен. Ал эми бул жактардан ачык жерлери бар экен, бул жактардан эмне кылат? Бул жактар ачылып жабылат. Çöp salınat, su verilet, jem berilet. Ошол турган жеринде эле. Турган жеринде эле. Демек жылкылар эч кандай кыйналбай жакшы келет турбайбы, э? Ооба. Өтө сонун. Көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Жылкыны мына ушундай кылып ташып, жакшы шарттарды кылып берип алып келсе, бул жака дагы келген жылкылар мен ойлойм, өтө жакшы келет деп. Бир кошумча нерсе, алардын доскаларын алып койдук азыр пока. Кеткен жолго чыкканда кайра салынат. Ремонт болуп алынып калган булар. Жакшы. Эми жылкыларды көрөлү, э? Ушул унаада келген жылкылар кандай болот экен, ошол жактардан силерге көрсөтөбүз. Мына ушул жакта экен, урматтуу көрүүчүлөр. Азыр кунандардын баарын даярдап, бул жерге алып чыгып байлап коюптур. Силерге бул жерден бир катар көрсөтүп өтөлү. Андан соң кенен жерге чыгарып, силерге жетелеп, ар бирин бастырып, боюн, башын, баарын сурап, силерге толук маалымат бергенге аракет кылабыз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар.
Азыр бул жерде жалпыса канча баш чыгарабыз? Азыр 7 баш чыгарабыз. 7 баш чыгарабыз. Бүт барын документтери бар. Ооба. Ошол жактан келген, өзүңүз алып келгениңиз бары чындык, анык, э? Ооба. Анан дагы айтып калдыңыз, бул жакта сиз дайым ташып жүрөм дедиңиз, бул жактарга дагы жылкыларды алып келдим дедиңиз. Ошол алып келген жылкыларыңыз кандай чыгып атат? Алгандар бар эле жакшы эле минип атышабы? Жылкылар алып келгендер жакшы эле чыгып атат. Азыр пока могу жарап кетти, могу жакшы деп прям баягындай ойло элек, меники жалаң эле жаш тайлар болгон үчүн прям улакка жарап баягындай өзүнүн немесине жете элек да көпчүлүгү. Бул жакта эми Кыргызстанда өзүбүздүн балбандар улак чаап жүргөндөр алдыбы ушул өспүрүмдөрдөн? Бул немеден алын элек пока. Мурунку башта келгендерден алып жүрүшкөн, алып жүрүшкөн. Демек мына ошол балбандар кызыгып алып жүргөн өспүрүм тайлар мына ошол чыгарылыштарда дагы чыгат, э? Да, буюрса. Анда эмесе бирден чыгарып көрсөтөлү. Кайсыдан баштайбыз? Анда эмесе урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге көрсөтүүчү биринчи тайыбыз дагы даяр болуп чыгып келе жатат. Алгач сиздерге мынтип көрсөтөлү. Документтерин бар бул. Бул тайдын кайманаты Фангалин. Фангалин. Кашкалары. А бул туулган күнү 14-август 2019. 2019. Августта кудай буюрса кунам болот. Экиге толот экен эми, э? Августта келип калды ушул ай ичи. Бирге, экиге толот экен. Эми буларды кандай айгырдын балдары, эгер ала турган карадарлар келсе өзүңүз жакшылап көрсөтүп дагы маалымат бересиздер, э? Биз сиздерге урматтуу көрүүчүлөр, кыскача маалымат беребиз. 7 башты көрсөтөбүз, бир аз чогулуп кетпесин. Сиздерге кыскача маалымат бергенге аракет кылабыз. Азыр буну 2 жаш деп калдыңыз. Бою башы өтө бийик экен. Бою канча чыгып калат азыр бу? Бою ченегенибизде 1.64 чыкты. 1.64 чыкты, э? Үрүүнгө. Эми келгендер дагы ченеп көрсө болот. Келгенде дагы жакшылап көрсө болот. Эми булар Польшадан келгенде кандай порода болуп калат экен? Сласка породасы. Сласка породасы. Ага, таза кандуу сласка. Китебинде ата энесинин данныйлары бүт болот. Келгенде полный бар информация алса болот. Жакшы. Биз анда эмесе жакындан бир көрүп алалы кашкабактарынан. Эми булар келгенде жакшы эле келет экен, ден соолуктары жакшы эле болуш керек, э? Ден соолуктары жакшы. Жаныбарды көрүп атасыздар. Бою башы бийик, өтө сонун, сындарында сөз жок жаныбардын. Туяктары бар эле таза, э? Таза. Көрүнүшүндө эле билинип көрүнүп турат. 1-2 жетелеп коесуз, эми? Жетелеп баскандарынан бир көрүп коелу. Бизде алыста көрүүчүлөр бар. Ошолор үчүн дагы жакшылап көрсөтөлү, анткени сындашат. Басканда дагы жылкы билинет кандай экенин көрүп атасыздар, өтө сонун. Баскандарында сөз жок жаныбардын. 2 жашар. Болот, өтө сон. Экинчи номердеги тайыбыз дагы чыгып келе жатат. Ой-ой. Өтө катуу. Бул өспүрүм өтө күчтүү келе жатат го. Эми жакын келсе жакшылап сиздерге маалымат берели. Бул тайыбыз өтө башкача келди го. Келиши эле бир башкача болду. Курчтугунан белги берип турат десек да болот. Эми мындан маалымат берип айтайлычы. Бул мунун аты Делидер. Делидер. Кайман аты. Бул дагы туулган. Кашкалары туулган күнү 30-март 2019. 2019. Породасы Сласка. Сласка породасы, да, бул. Бул демек 2 жашка толгон экен, э? 2 жашка толгон. А бунун бою канча чыгып калат азыр? Бою 1.64-1.65 жанагы менен бирдей эле чыгат. 1.64-1.65 чыгып калат, э? Бул бирок жоонураак. Жоонураак экен. Көрүнүшү дагы бир башкача көрүнүп алат.
тумшуктарды да көрө атасыздар. Коч көрүп тумшук. Өтө бир жөн турган экен. Жакындан эми көрсөтсө бир жакындан көрүп коёлчу. Жөн турган экен эми, э? Көрсөңүздөр болот, урматтуу көрүүчүлөр. Эми сиздерге жакындан жакшылап көрсөтпөсөк дагы, болгонун көрсөтүп турабыз. Көргөнүңүздөрдөй өтө курч жакшы өспүрүмдөрдүн бири экен десек дагы болот экен. Экинчи номердеги тайыбыз болду. Бир аз кармаган жигитке дагы өтө мүмкүнчүлүк бербей жатат. Кийинки тайга кезек берели. Биз менен чогулуп туруңуздар. Ушундайда сиздерге бир катар мындай бойлорунан, туяктарынан бир көрсөтүп коёлчу. Өтө жакын көрсөтө албасак дагы ушундай жерден көрүп койсоңуздар болот. Азыр эми жүгөн салып алып кете турган болду. Жүгөн баскыда эмес. Булар эми азыр баары эле миң эмес да, э? Миң эмес. Үйрөтөр элек. Мына ошентип үчүнчү атыбыз дагы чыгып келди. Бул кандай кайман аты менен дедиңиз? Кайман аты Эрнеста. Эрнеста деген. Документин бир көрүп коёлу. Документ Эрнеста. Анын туулган күнү 28 апрель 2019. Апрелде Сласкат Тазакандуу. 2 жашка толуптур бул, э? 2 жашка толду. Тазакандуу Сласка. Бою канча чыгып калат бул? Бою 1.68, 1.70. 1.68, 1.70 чыгат, э? Өтө сонун. Сындарына да сөз жок. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер көрүп жаткан тайлар өтө жакшы, өтө күчтүү десек дагы болот экен. Эгер сиздерге жаккан болсо, сиздер дагы өзүңүздөрдүн WhatsApp группалары болсо же башка соц сеттерден группаларга жиберип, бөлүшүп койсоңуздар дагы болот. Балким сиздер аркылуу башка биздин көрүүчүлөрүбүз ушул тайларды алып калышы мүмкүн. Сиздерге жакын бир көрсөтүп коёлу. Кабактарынан көрсөңүздөр болот. Туяктары көкүрөгү да аябай кенен экен, көрүп атасыздар. Болгону 2 жашар кунан. Жоондугунда, сынында деги эле сөз жок экен жаныбардын. Бою дагы өтө бийик. Сорусунан көрсөңүздөр болот. Сиздерге баасын акырында баарын бир айтабыз, урматтуу көрүүчүлөр. Эми ар бирин сиздерге баасын келишип, өзүңүздөр келгенде жакшылап сүйлөшүп алсаңыздар болот албетте. Сиздерге көрсөткөн 3-чү тайыбыз болду. Эми кийинкиге кезек берели. Биз менен чогулуп туруңуздар. Катар номердеги 4-чү жылкыбыз дагы чыгып келе жатат. Бул кайсы кайман атта дедиңиз? Бул Хелус. Хелус деген, э? Мунун туулган күнү 16 сентябрь 2019. Бул ушул тайлардын арасынан эң жашы ушул. Бул кайсы пара дайым? Бул аралаш. Атасы Сласка, апасы Першерон. Бою канча чыгып калды? Бою 1.55 чыкты. 1.55 чыкты, э? Бүтө сонун. Тургандары, жүргөндөрү, өзүн алып жүргөндөрү аябай жакшы экен бул дагы. Көрүп атасыздар. Жоондугунда, сынында сөз жок. Жөн туруп берсем бир жакындан бир көрүп койсок, э? Кыскараак кармап турасызбы? Жакындан бир көрүп алалы. Сиздин көрүүчүлөргө жакшылап жеткиргенге аракет кылалы. Анткени алыста көрүүчүлөрүбүз бар. Мына ошолор үчүн дагы жакшы эле. Көкүрөктөрдөн көрсөңүздөр болот. Туяктары баары эле таза, э? Жакшы. Чат аяк деген өтө кенен экен. Сорусу келишкен жаныбардын. 1-2 жетелеп коесу, э? 4-чү көрсөтүп жаткан сиздерге кунан боло алат. Дени баары таза. Жеп ичкендери дагы жакшыбы? Өтө жакшы. Өзүңүздөр дагы толук маалымат алабыздар. Албетте келгениңиздерде сиздерге азыр болгонун көрсөтүп турабыз. 4-чү номер болду. Кийинкиге кезек берели. Болду, алып кирип кое бересиз, э?
Урматы көрүшчүлөр, мына ошентип силерге көрсөтүүчү 5-чи маньяк кайман аты менен кунаныбыз дагы даяр болуп чыгып келди. Бул дагы келиши өзүнчө бир башкача болду. Жаныбардын тургандарын, өзүн алып жүргөндөрүн көрүп атасыздар. Өзү дагы бою бийик, суугайынан келген кунан десек да болот, көрүп атасыздар. Документин бир көрүп коёлу, э? Мунун кайман аты маньяк. Маньяк, да? Силер маньяк деп койдуңуздар. Маньяк деп кыргызчалап койдук. Туулган күнү 3 апрель 2019. Апрелде 2 жыл толуп турат. Бою канча чыгып калат экен? Бою 1.67, 1.68 чыгат. 1.67, 1.68. Ал эми парадасы кандай болду? Парадасы таза канды сласка. Таза канды сласка, э? Жакшы. Эми жакындан силерге көрсөтөлү. Урматтуу көрүшчүлөр, силерге атайы биз узартпайлы деп кыскача көрсөтүп атабыз. Эми кимге жаккан болсо өзүңүздөр жакындан келип, ала турган кардарлар өзүңүздөр жакындан келип көрсөңүздөр болот албетте. Туяктарынан бир катар көрсөңүздөр болот. Жетелеп койсом, э, баскандарын бир катар көрүп өтөлү. Жаныбардын жүргөнү өтө бир жакшы экен. Баштарды көтөрүп, куйруктарды көтөрүп. Өтө сонун болот. 5-чи номердеги маньяк кайман аты менен тору кара кер кунан экен, түсүн көрдүңүздөр. Кийинкиге кезек берели, 6-чы номердеги жылкыбызды алып чыгабыз. Болду, муну алып кирип коёрсаңыз болот. Мына ошентип биз акыркы жылкыларга дагы келип калдык. Бул 6-чы номердеги жылкыбыз келе жатат. Эми булар породалары бир башка породалар окшойт, э? Булар уже малопольский породалар, бүлүк породалар болот экен булар. Ичкери акыл өткөн деп кысласкаларга караганда. Ичкери акыл өткөн. Атайын ошондой аралаштырып алып келген. Аралаштырып алып келдик, э, ошондой. Булар деле ошол Польшадан келген, э? Польшадан келген. Документин бир көрүп коёлу. Мунун кайман аты Филиппе. Туулган күнү 23 май 2019. Майда 2 жыл толгон экен. Породасы малопольский. Малопольский деп айтылат, э, булар, э? Жакшы. Көрүнүштөрүн, сындарын силерге көрсөтөлү, урматтуу көрүшчүлөр. Өтө мындай данчак породага дагы окшоп кетет экен десек дагы болот. Малопольский порода дагы жылкылар экен, көрүп турасыздар. 2 жашка толгон, бул дагы майда толгон экен. Эми силерге жакындан бир көрсөтөлүчү. Булардын көрүп атасыздар, кабактары өтө курч көрүнөт экен. Сындарында сөз жок жаныбардын. Тыяктары баары эле таза көрүнөт. Айландырып бир катар көрөлү. Эге. Булардын жал куйруктары кыска, анан суюк болот экен, э? Эми бир жетелеп бастырып коесуп, э? Жаныбардын көрүп атасыздар. Эгер кимде ким күлүккө мына ушундай жылкылардан издеп аткан болсо, ушул жылкыларды көрсөңүздөр болот. Мунун бою канча чыгып калат экен? Мунун бою 1.58 чыкты. 1.58 чыкты, э? Өтө сонун. Көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, мындай жылкыларды колдон чыгарбай алыш керек. Жаккан болсо келиңиздер, эртерээк алыңыздар. Алтынчы номердеги жылкыбыз болду. Эми кийинкиге кезек берели, биз менен чогултуп туруңуздар. Болду. Урматтуу көрүүчүлөр, силерге кезеги менен көрсөтүп, мына эми акыркы жылкыга келдик. 7-чи номердеги жылкыбыз жерде кашка чыгып келе жатат. Бул канча жашта экен? Мунун кайман аты Камрат. Жашы 21 март 2019. Мартта 2 жыл толуп. Бул дагы баягы малопольский породадан, күлүк породадан экен. Булар бир аз ничке келет экен, э? Ничке келет экен. Күлүк атайы чабам дегендер болсо ушуну көрсөңүздөр болот. Мунун бою канча чыгып калат? Баягынын экөөнүн бою тең, бирдей. Бирдей эле. 1.57.
157-58 деп айтылды. Мына ошол сиздер көрүп турган Малопольский жылкылары. Өздөрүн алып жүргөндөрү аябай сонун экен. Чуркагандары күлүктүү дагы өтө сонун көрүп атасыздар. Эми жылкы деген ошондой болот. Урматтуу көрүүчүлөр, жаккан болсо эртерээк келип алыңыздар. Мен ойлойм, булардын кардарлары тез эле чыгат болуш керек деп. Кыска бир карап коесуп, жакындан бир көрүп коёлчу. Ой, жаныбар ой. Силерге башында айтып кеттик, бул кунандар азырынча минил элек, үйрөтүл элек. Эгер кимде ким ала турган болсо, өзүңүздөр минип үйрөтүп таптап алсаңыздар болот. Силерге жети башты көрсөттүк. Силерге акыркы биздин сатуучубуздун кайрылуу сөздөрүнөн угуп кетели. Эми айтыңыз, булардын баалары кандай болот? Булардын баалары 5000'den 10000'ге чейин деп койдук. Анан номерлери бар. Калып кайрылса, бааларын айтабыз. Жаккандарын келип көрүп алып дегендей. Башында айтып кетпедикпи? Эгер силерге дагы буйрутма берем, ошол жактан алып келдирем дегендер болсо, алардын келиш баалары кандай болот? Ал жакта баалар кандай болот? Ал жакта баалар бүт эле ачык болот. Интернеттен көрүшөт бардыгын. Ушуну көрөбүз, ушуну жакты, ушуну барып көрүп бер десе, ал жакта менин бир тууган инилерим бар Польшада. Ошолор барып көрүп, видеосун тартып, бүт информациясын берет. Жаккан болсо алат. А өзүбүздө транспорт бар. Жеткизип берүү маселесин дагы өзүбүздүн мойнубузга алабыз. Анан ошо жактагы инилерим, кичине услугаларын беришет, болду. Жакшы. Мына ошентип урматтуу көрүүчүлөр, силерге көрсөтүүчү жылкыларыбызды бир катар көрсөтүп алдык. Силерде да ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймасыз мүлк автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Силер үчүн ар дайым кызматта Кабарчы 24 каналы. Биз менен ар дайым чогулуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча силер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.